Аштык маселеси бар. Мунун мындай ачык так далили мындай азыр айта албайм, бирок мындай сырткы белгилери бар да, анткени президент айткан же болсо чечим кабыл алынган ошол эле коррупция маселесинде аябай кечең. Ошол эле тергөөлөрдүн жылдап жылбай атышы. Мен муну саботаждык катары эле көрөт элем да. Ошондо көп маселелердин мындай бир ың-жыңсыз болуп турушу же ар эмес жебер болуп калышы бул системанын каршылыгы. Бул система ошол эле укук коргоо органдары толугу менен атама. Система өзгөрбөй атат. Система каршылык көрсөтөт же организм каршылык көрсөткөндөй да, ооруга каршылык көрсөтөт. Иммунитет. Ошо сыяктуу бул система өзүнүн жанагы ички коррупциялык түзүмүн бекемдеп алган система каршылык көрсөтүп атат. Анткени ошол системанын ичинде отургандардын баары тең ошондон жан багып ошого ылайыкташып алган да. Ал ылайыкташып алган нерседен артка кеткиси келбейт. Бул салык түзүмү деле бар, милициялар деле бар, ГКНБда, прокуратура баары тең ошол жанагы коррупцияланган түзүмгө ылайыкташкан. Мына ошол системанын каршылыгын жеңиш үчүн чынын айтканда бүгүн президент Сооронбай Жээнбековдон, өкмөттөн жана башка ошол күч түзүмдөрүнүн жетекчилеринен абдан катуу күч керек. Бул жерде сындырыш керек, системаны сындырыш керек. А буга эрк керек, катуу эрк керек. Но бүгүнкү күндө ошондой бир катуу кыймыл жок, муну ачык эле айтышыбыз керек. Ушул апрель мүдөөлөрүнүн ишке ашышында КСДПнын орду ролу канчалык болду? Бүгүн элдин арасында анын авторитети кескин түшүп кетти деп кайрылган. Эми КСДП партиясы 10-жыл жылга менен КСДП партиясы 13 жылдан кийин бул эки башка да. Анткени 10-жу жылга чейин жана күрөштө такшалган бийликтин кысымынан коркпогон жалындап күйүп турган жигиттер, кыздар, өзүбүздүн бир туугандары партиянын мүчөлөрү болчу. Партия бийликке келгенден кийин ошонун баары эле, баары эмес, эми көпчүлүгү 90% четте калды. 90% четте калды дагы КСДПнын жергиликтүү активи толугу менен тээ илгерки Алга Кыргызстан менен Ак жолдун шылуундары келип отурду. Ошолор партия болушту, ошолор жергиликтүү кадр маселелерин чечип, мына бүгүнкү күнгө чейин ошолор аким, айыл өкмөт же губернатор болуп алардын орун басары болуп отурушат да. Мына ким алып келди аны? Мунун баарын Атамбаев алып келди да. Мына ошол менен КСДП партиясы партия болуп бой калган. Мына бүгүнкү жана ич ара чатагы ошо партияны партия катары сактап калабыз дегендер менен партияга кийин кирип же болбосо Атамбаевка кандайдыр маселелер менен жакын болуп калгандардын ортосундагы чатак болуп атат да. А партиянын тазалануусу деп чыккандарды мен түшүнө эле турам, анткени алар 10-жу жылы башын канжыгага байлап чыккандар көбү. Ошол эле Сагынбек Абдрахманов ошо 6 апрель баарыбыз камалып камакта жанагы отурганда, СИЗОдо отурганда ал камалбай калган депутат болчу. Ошо элдин арасында жүрүп, элди шыкактап, элди жана жигерден көтөрүп жүргөн жана башын байлаган жигиттердин бири ошо Сагынбек Абдрахманов болчу. Мына ошол эмгек унутулуп анан партиядан чыгарып эле көчөдө калса анын дагы ичи күйөт да. Ал партия үчүн өзүнүн өмүрүн арнаган адамдар, андайлар көп. Ошон үчүн КСДП бүгүн КСДПнын эл арасында жана баркы жогу, анткени эл бүгүн элдин арасында эми жергиликтүү эл КСДП десе эле Ак жол менен тиги Алга Кыргызстанды көрүп атпайбы? Ошол кезде Алга Кыргызстан үчүн өлүп берем дегендер кийин Ак жол үчүн өлүп берем деп жүрдү. А кийин мына Атамбаев бийликке келгенден кийин ошолор эле СДПК үчүн өлүп берем депти. Жок, бул элдер көрүп турат да, ошонун баарын бирден тааныйт эл, анткени ошонун баары элдин арасында жүргөндөр. Мына ошондуктан бул партиянын бүгүнкү күндө эл ичинде кадыр баркы, салмагы жогу бул табигый эле көрүнүш. Эми азыр кийинки күрөштө ошол партиянын тагдыры кандай болот деген ойдосуң? Мындай бир божомол кыла аласызбы? Эми азыр божомолдош кыйын, анткени муну юридикалык жагы абдан татаалбайм. Мен мындай сырттан караган кишиге түшүнүксүз болуп атпайбы? Мен мисалы үчүн КСДПга мүчөдө болгон эмесмин, мындай тешем жок да. Бирок КСДПны мына 10-жу жыл кыш шайлоодо деле, 15-нчи жыл кыш шайлоодо деле колдодук да. Эми Атамбаев үчүн колдодук, стабилдүүлүк үчүн дедик, башка мындай өзүбүз үчүн бир шылтоолорду таап колдодук.
азыр болса эми бул экиге бөлүндү. Бул эми көрүнүп эле калды. Мына 2 күн мурда бир куркулук съезд өттү, бүгүн бир съезд өтүп атат. Эми ошондон улам бул эки партия катары мындан аркы жолун улантабы деп ойлойм да. Эми Атамбаев баштаган КСДПнын салмагы коомдо кененирээк болобу, чоңураак болобу, же болсо мына Сагынбай Абдрахманов бүгүн жетекчи болуп шайланган партиянын коомдо салмагы баягы чоңураак болобу, муну жашоо, турмуш мындан аркы аракеттери көрсөтөт. Дагы бир жагдай, биз ушул көбүрөөк эле маселе жаралганда баш мыйзамды өзгөртүш керек. Ошондо бизде бийликтин тең салмактуулугу сакталат, мамлекеттин экономикасы оңолот деп келебиз. Бирок бул боюнча президент өзүнүн пикирин айтты. Сиз кандай ойдосуз? Эми бул мындай айтканда жана демагогия дейт го, ошондой эле сөз. Анткени ошол эле баш мыйзам таасири жок. Баш жок. Ошол эле адамдардан мындай эле жөн эле сурасаңар, мына баш мыйзамдын, конституциянын кайсы жери, кайсы беренеси ушу сенин жашооңо тоскоол болуп атат, ошо жашооңду жаман кылып атат, жашооңо кедергиси тийип атат десең эчтеке айта албайт да. Анткени конституциянын бүгүнкү күндө конституциянын ошондой ишке, жашоого кедерги болуп аткан жери жок. Арасында мүчүлүштүктөр бар, так эместиктер бар, аны моюнга алыш керек. Оңдоочу жерлери бар, толуктоочу жерлери бар. Бирок таптакыр эле кедерги болуп турган жери жок. Кеп конституцияда эмес. Конституцияда бийлик бутактарынын ортосундагы укуктар ажыратылган, тең салмактуулук коюлган. Анан жана мен сөзүмдүн башында айткандай, кеп ошол бийликти Жогорку Кеңеш жанагы табакасы алып алып келип Атамбаевдин астына коюп берди. Андан мурда Бакиевдин астына коюп беришкен, андан мурда Акаевдин астына коюп беришкен. Ошо сыяктуу эле ошонун аркасы менен сот бийлиги дагы ошентти баары келип өз бийликтерин бир кишинин колуна берип атышат да. Азыр өзгөрдүбү андай? Жок, азыр өзгөргөн жок. Мен айтпадым бы, ал жана Атамбаев баарын бууп бир курчунга салып оозун бууп Жээнбековго берди да. Ошол курчундун оозу чечиле элек азыр. Ошол курчундун оозун чечип анан бериш керек да. Жогорку Кеңеш, мореки бийлигиңди ал. Өкмөт, сен өзүң бийлигиң менен иште, сот бийлиги мына өзүң бийлигиңди ал да иштегиле, өзүңөр жоопкерсиңер деп бериш керек. Бирок бүгүнкү күнү менин укугум ушундай эле экен деп, мисалы үчүн президент Жээнбеков отуруп кала албайт. Анткени ошол Атамбаев түзгөн жана узурпация кылган бийликтен жана бийлиги ажырымы толук кандуу иштей турган системага өтүш үчүн ортосу өткөөл мезгил болуп калат. Эгерде бүгүн Сооронбай Жээнбеков президент катары мына конституцияда ушундай жазылыптыр, менин бийлигим жок экен, укугум жок экен, мен эчтеке кылбайм, өзүмдүн президент катары эле жооп берем деп отуруп алса, өлкөдө жана башаламандык, бийликсиздик пайда болот. Жана безвластие деп коет, бийликсиздик пайда болот. Анткени Жогорку Кеңеш өз бийлигин толук аткарбайт, башкалар толук. Мына ошол бийликсиздик пайда болуп, бийликтин вакууму пайда болбош үчүн ал мажбуру түрдө көп нерсени жасап атат да. Өкмөткө тиешелүү маселени деле айтып атат, Жогорку Кеңешке тиешелүү маселе. Анткени ага мажбуру, ал ошол жанагы өзүнө тийген бийликтин баягы салмагы менен, ошонун жүгү менен мажбур нерселерди жасап атат. Бирок биз айтып атабыз, бул нерседен кайтыш керек. Конституцияда мисалы Жогорку Кеңеште чечкинсиздик болуп атабы, эрки жетпей атабы, эмне болуп атат? Жогорку Кеңештин жалпы эле деңгээли ошондой болуп турат. Жалпы деңгээл. Коркок билиши барбы бийликке карай? Эми негизинен жалпы деңгээл Жогорку Кеңештин, бүгүнкү парламенттин деңгээли ошондой. Маселени түшүнүшү, маселени коюшу ошо мындай кандайдыр бир каалабай турат да, ошо өз бийлигин толук алып, жок конституция ушундай деп айтканга Жогорку Кеңеш каалаган жок. Кааласа айтып коет, ал жерде күчтүү депутаттар бар. А жалпы Жогорку, мен ар бир депутат жөнүндө айткан жокмун, ал жерде чынын айтканда тажрыйбалуу күчтүү депутаттар көп, абдан көп тажрыйбалуу. Бирок ошо Жогорку Кеңеш катары бириккенде башка сапат да, жалгыз жалгыздан башка сапат. Мына ошо Жогорку Кеңеш катары деңгээли ылдыйраак болуп, өзүлөрүн ошондой кармап турат. Мен айтат элем, бул кандайдыр бир ойлонулган эле, акыл менен эле жасалган иш деп ойлойм мунучу. Анткени ошондой ыңгайлуу да, өздөрүнө ыңгайлуу да. Ошо ыңгайлуу бир мындай бир комфорттон чыга албай атышат. Ошо зона комфорт деп коет орустарда, ошондой комфорт аймагын түзүп алышкан, ошондон чыккысы келген жок.